kanday oru bilesin mi? Spit jaman oru. Saktan duş kerek. Jaman desek ben. Jumuş oru. Jinsti koşullar arkalı jugat. Tekşerilish kerek, tekşerip turuş kerek. Ал кан аркылуу жугат да анан спирт аркылуу жугат. Мына алкоголь ичимдерден алыс болуш керек биринчиден анан дагы башка жолдорго. Ооба, жугуштору. Эмне аркылуу жугат? Через воздух, через слюну, через объятия, что ли. Алдын алса болобу орун? Ооба, жок, жок болбойт болуш керек. Адам внутри орус болуш керек. Эми алдын алсак болот, анын үчүн ар бир адам өзү таза кооун болсо спид оору болбойт деп ойлойм. Спид кандай оору билесизби? Спидпи? Билбейт экенмин, оору элекмин да. Коркунучтуу, акыр өлүм менен аяктай турган оору. Бул ооруну адам көп жылдар бою сезбейт да, анан уже организмди микробактерия ошол полный захватить эткенде анан уже поздно болгондо билишет да. Но жылда барып кан тапшырып өзүн эме кылып турган жакшы эле. Спид эме да, иммунитети жок кылса алабы? Ошол оору экенин билем. Кантип алдын алса болот? Алдын алса болот, аны айтпай эле коет.